Айт күнү ушунчалык майрам болуш керек, орозо тутсаң арам болот. Анткени ал күнү жеш керек, жей турган күн. Жеп жарылып кетсең сооп болот. Айт күнү. Айт күнү айт намазга барганда бул көчө менен барсаң, кайра кайтканда тиги көчө менен кайтып кетет. Эмне үчүн? Көбүрөөк эл арла көчөгө чык деген сөз. Айтта майрамдык маанай болуш керек. А бизде айтта жок, толук ыйлайбыз. Өлүк өлгөн жерге барабыз, өздөрү капа дыхат болуп отурган болот. Ан сайын кошулуп барабыз, Куранды окуп тамак жеп кайра кетип калабыз. Анан өлбөгөндөргө кирбейбиз. Эмне айттар үчүн өлүш шартпы бизге? Жок, тууган андай эмес. Айт тирүүлөрдүн майрамы. Балдарга жан көйнөк алып беребиз, аялдарга жан көйнөк алып беребиз, тууган урттарга катташабыз, ушинтип үйлөрдү кыдырабыз, балдарга айттык майрамдарды беребиз. Балдар бардык майрам экенин сезсин. Анан ошонун катарында Куран окуп, маркумдарга багыштап койсок дагы болот.